Үнсүз тиктеп тоонун булагы, өткөндү эстеп бүгүн мен турамын. Аттең, менин ошол бала курагым. Актай кагаз алганмын, ак кайык жасаганмын. Окуучулук өмүрүм деп жазганмын. Аккан сууга салганмын көпкө. Урматтуу Кызыл Тээт орто мектебинин мугалимдери жана быйылкы бүтүрүүчүлөр, силердин бүгүнкү акыркы коңгурооңор менен чын жүрөктөн куттуктайм. Ошондой эле алдыда келе жаткан мамлекеттик экзамениңерди эң жакшы тапшырганыңарды тилектешмин. Келечекте силерге жакшы кесиптердин ээси болушуңарды каалаймын. Жана ошондой эле мугалимдер жамаатына жана бүтүрүүчүлөрдүн ата энелерине чын ден соолук, ийгиликтерди каалаймын. Заманыбыз тынч болсун, келечегибиз кең болсун. Саламатсыздарбы, ак мектепте билим нурун чачып турган урматтуу кесиптештер! Балам менин бактым деп үмүткө толтура отурган ата энелер жана билим жолунда отурган келечек ээлери болгон 9-класстын окуучулары, сиздерди бүгүнкү акыркы коңгуроо майрамыңыздар менен чын дилимден куттуктаймын. Урматтуу бүтүрүүчүлөр, 9 жыл билим алып, тарбия алып, жашоонун татаалына назар салып, балалык эрке таза сезим менен баарыңар окудуңар таалим алып. Мен бүгүн толкунданып кубанамын, силерге ак жол тилеп убарамын. Кудайдан жака кармап ар бириңди, тилегиңе жетсе экен деп суранамын. Сиздерди терең урматтоо менен Кызыл Тээт орто мектебинин окуу бөлүмүнүн башчысы мен, Юсупова Уулкан Эрмаматовна. Саламатсыңарбы, кымбаттуу кесиптештер, ардактуу ата энелер, кымбаттуу бүтүрүүчүлөрүм! Бүгүнкү 2019-2020 окуу жылынын аякташы жана акыркы коңгуроо аземиңер менен чын дилимден куттуктаймын. Билим сапарыңар байсалдуу болуп, турмуштан өз ордуңарды таап, салган чыйырыңар байсалдуу болсун, бүтүрүүчүлөрүм. Окуучулук турмуш жолу аяктап, унутулгус эски кыял бала чактар унутулбайт. Көп жыл өтсө да, бирге окуп, бирге жүргөн классташтар демекчи. Бүгүн менин сүйүктүү окуучуларым, бүгүнкү акыркы коңгуроо майрамыңар менен чын дилимден куттуктаймын. Силерге ден соолуктун чынын, өмүрдүн узунун каалаймын. Эч качан оорубагыла, мекендин керегине жараган уул кыздардан болгула. Келе жаткан экзамениңерди ийгиликтүү тапшыргыла. Өзүңөр сүйгөн кесиптин ээси болуп, мекенге кызмат кылгыла. Дагы бир жолу майрамыңар менен! Майрамды көңүлдүү өткөргүлө. Карайлычы, бул мектепте өзгөчө бир жаңылык. Бүгүн мына акыркы коңгуроо кирип келди жаңырып. Майрам күнү маанайыбыз ачык болсун жаңырып. Өткөрөлү бул кечени шанга бөлөп, каткырып. Амансыздарбы, ардактуу агайлар, эл сыйлаган эжейлер, кымбаттуу биздин бүтүрүүчүлөр! Мен бүгүн өзгөчө маанайда, жүзүм жылмаюудан кетпей турат. Себеби бүгүн дүйнөдө, жашоодо, мектепте, үй бүлөдө өзүнүн өзгөчө орду менен жана сулуулугу менен суктандырган биздин бүтүрүүчүлөр турат эмеспи. Силерди бүгүнкү майрамыңар менен куттуктайм. Мен ушул майрамды өзгөчө поэзия ыргактары менен баштагым келип турат. Жаз айы, жай айынын башталышы, жаз менен кошо келген бакыт дагы. Ылайым, ошол бакыт узак болуп, ар дайым, бүтүрүүчү, куттуктаймын. Ыр жазайлы, биз даңктайлы, сыйлашалы. Куттуу болсун майрамыңар, бүтүрүүчү! Баарыңарга каалаганым жакшылык, жолдошуңар болсун күлкү каткарык, сыймыктанып сулуу сүйкүм жүзүңөргө, бүтүрүүчү, чакырамын жар салып. Кичине сезимдерди ойготушуп, силер менен кошо баскан мугалимдер айтышып ак тилинен каалоо тилек ыр сунат жүрөгүнөн мугалимдер. Акыркы коңгуроонун кагылышы, сезимдердин сезгенткендей бир табышы, айтылсын ак тилектен каалоо тилек, ырдалып жүрөктөгү максат тилек. Ак жол сага, бүтүрүүчү, ай ааламга тараган, ак жол сага, бүтүрүүчү, билим үчүн талпынган. Ак жол сага, бүтүрүүчү, алтын болсун канатың, ак жол сага, бүтүрүүчү, күн нуруна кол сунган. Бүгүнкү майрамыңар менен дагы бир жолу чын жүрөктөн куттуктаймын. Биздин алгачкы ардактуу сүйүктүү мугалимибиз Райхан эжеке, сиздин бизге берген таалим тарбияңыздын артында биз ушул даражага жетип келип отурабыз. Сизге болгон сүйүүбүз, сый-урматыбыз чексиз. Сиз азыр биздин катарыбызда болбосоңуз да, сиз ар дайым биздин жүрөгүбүздөсүз. Жаткан жериңиз жайлуу болсун. Биз сизди абдан жакшы көрөбүз. Райхан эжекеме жаш шооласын жаркып чыккан булуттан, көл дайрасың көлкүп чыккан туюктан. Жакынымсың, ардагымсың унутпас, жүрөгүмө тарбияны уюткан. Көз алдымда кыроо чачың басканың, кыял жорук шашпай сулуу жазганың. Мен балапан канат жайсам алыска, өзүң болдуң күн жолу чаар асманым. Көрсөм дагы энекемдин мээримин, көрсөм дагы далай өмүр шеригин. Бирок али көз алдыма билим берип жаш көргөн мээрим. Акылдуу бол, ардактуу бол дегениң сезимимге куюп турган шам. Билим үйүн кенен ачкан, келечекке үрөөн чачкан. Акыл болуп уюп калды ар бир сөзү бизге айткан. Райхан эжекеме адамганы үйрөткөн, рахмат айтам эжекеме, тактап берип. Көп жыл бою мектеп үчүн иштеди, айтып бүткүс эжекемдин эмгеги. Ал мугалим Исакова Рабы, окуучулар сизди айга теңеди. Кызыл Тейит орто мектебинин директору Коонбаев Аширали агайга, мектепти колго алган, мектепти тоздуруп салган, көңүлүн оорутпаган, караңгыны жарык кылган, тентекти белгир кылган, акмакты адам кылган, сүйлөсө сөзгө чечен, жүрөктөн күйүп тышкан Ашир агай. Азаптарга чыдап жүргөн, кыйынчылыктарды жеңип күлгөн, кар кечип талай кечип жүрсө дагы мектепке, мугалимге, балдарга убактысын бөлүп жүргөн Ашир агай. Биринчи мугалимибиз Райхан эжекеге көз алдымда сылап маңдай күлгөнүң, үчөр жалып сепкен үрөөн гүлдөрүң, алипеңдин алгач бетин ачып мен ал эсимде аны жаттап билгеним. Жумабай агайыма, агайым учурашат жылуу сурап, агайым асмандагы күн ай сымак, картайып 50 ашып баратсыз да, сиз үчүн окуучулар ырын сунат. Турсунай эжекейим, жаз деп тийген күндөйсүң, бул ааламда жакшылыкка үндөйсүң, бул жашоодо канча жыштык көрсөңүз да, бир нерсени. Жунус агайга, ооба агай, сизди жакшы көрөмүн, акыл айтып мээримиңе бөлөдүң, бизге берген билимиңиз бир өмүр унутулбайт, жоготпостон көлөмүн. Зияда эжекеме, мектеп үчүн өз өмүрүн арнаган, адал эмгек ак сөзүнөн танбаган, аруулукту жүрөгүнө туу тутуп, акылынан тарбиялык бал тамган. Физика сабагынан берген Эргешова Жумагүл эжеке, билим берип, окуучуга үйрөтүп, талыкпастан ар теманы күндөтүп, Акыл айтып, ар бирине нур чачып. Эжекемсиз мээримдүү, асыл адам. Эжекем бар жаркыраган жайнаган, анын аты Камалова Гүлзейнеп. Акыл айтып, бизге баарын үйрөтүп, сабак берип, бизди туура сүйрөтүп. Эжекем арасынан акылдуусу, анан дагы сөз жетпеген сулуусу. Кабак түйбөй, ачуусун эч байкатпай, бизди сүйүп, канатына какпайт. Агайымсыз мээрим төгүп жүрөктөн, окуучу үчүн окуттуң ак тилектен. Ошол өткөн опол толду эмгегиң, орун алды ойдон чыккыс жүрөктөн. Замира эжекеме. Эжекем сезимимде ыйык адам, мугалим бул дүйнөдө кыйын адам. Бул ааламда көрүнүктүү инсандар да, президент да мугалимден билим алган. Кызай эжекеге. Бар болуңуз бактыбызга, эжейим. Өзүңүздү мөлтүр сууга теңеймин. Жүрөгүмдө билим менен жашайсыз, унутпайм деп убадамды беремин. Канагүл эжекеме. Эссиз болбо деп айтасың кагылып, эриктирбейт сабагыңда жаңылык. Эжекеме өмүр берсин ылайым, ден соолукта болсо экен ар дайым. I'm a motherfucker gentleman. Watch me whip, watch me nay nay. Now watch me whip, whip, watch me nay nay. Жакшы даярданышты. Булардын балдары мындай. Бүтүрүүчүлөр, сиздерди майрамыңыздар менен куттуктаймын. Жайы кышы кетпеген мөңгүсү бар Ала-Тоо, асман менен тирешкен белгиси бар Ала-Тоо. Майрамыңыздар менен. Кымбаттуу агайлар жана эжекелер жана бүтүрүүчүлөр, бүгүнкү акыркы коңгуроо майрамы менен куттуктайм, ден соолук каалайм. Айт, Арзан. Биз мектепке барабыз, татынакай кийинип. Барасың.